Саламатсыздарбы, жашоо машыгуучулар! Мына менин биринчи, туңгуч продукциям чыкты, маркам «Сөз бил». Сөз — билимдин башаты. Сизге ушундай упаковкада келет. Көргөнүңүздөрдөй, ичинде 112 карточка бар, 12, 13 категория, 224 сөз болот. Ушундай «Сөз бил» официальный эмебиз бар, Инстаграм. Көргөнүңүздөрдөй, ушундай упаковка менен келет. Анан келгенде ушу атайын пленка менен алган, суу болбосун деп, жолдо эме болсун. Ошонун биринчи эмесин ачып көрсөтөйүн. Максат Мухтаров, Америка. Англис тилин үйрөтүүдө 20 жылдык тажрыйбасы бар. Америка, Германия, Россия, Туркия, Кытай жана башка өлкөлөр. Мына аппараты. Эң ачканда биринчи ушундай чыгат. Көргөнүңүздөрдөй, ушундай аппарат болот, сары, анан жашыл. Бул аябай балдарга тартат, көзүнө тартып турган цвет. Мына «Сөз бил», сөз — билимдин башаты, менин маркам. Ошо келгенде ичинде мындай колдонмо эмеси болот. Көргөнүңүздөрдөй, мындай «Сөз бил» бөбөктөр үчүн англис тилин үйрөнүү колдонмосу. Ичинде кнопкаларын көрсөтүлгөн. Анан моундай эмеси болот, rubber резинкасы болот. Биякта ачабыз. Анын жакшы жагы, мындай чехолу бар. Чехолуна салып, чачылбай, балдар бир чекеге коет. Цветинде өзгөчө золотой цвет. Анан жанында бир кабели менен келет. Көргөнүңүздөр, кабели, муну зарядка кылса болот USB менен. Батарейка салган кереги жок. Көргөнүңүздөр, бул жерге келип дагы мынтип зарядка менен кылсаңыздар болот. Мына мынтип туруп, USBге салып туруп заряддайсыз, болду. Анан заряд болгондон кийин бүттү, уже колдонсоңуз болот. Ушундай эки пачка келген, көрдүңүздөр, эки пачка «Сөз бил». Пачкалар ар бири жарым жарым. Мына бир, эки, бир, эки. Мындай пачкалардан карточканы ачасыз. Ичинде, мисалы, vehicle деген унаалар. Бар сөзү vehicle, мисалы, vegetables деген жашылча жемиш, fruits деген мөмө жемиш. Ушундай категория бар, аркасында бар. Мисалы, турон дейт, муну ачасыз бул жерден. Сен менен таанышканыма кубанычтамын, балакай. Картаны таап, мен менен ойноп кой. Мындай кыласыз, карточка алды, мисалы. Күрөң. Brown. Brown. Кайталаттырсаңыз, моюн бартасыз. Күрөң. Brown. Кайталатса болот. Күрөң. Brown. Албатта, кайсы цвет бул? Кызгылт көк. Purple. Кызгылт көк. Purple. Кызгылт көк. Purple. Башка дагы карточканы алам. Бул кыргызчасы. Жүзүм. Grape. Grape. Кулпунай. Strawberry. Strawberry. Дагы бир карточка алайлы. Жашылча жемиштер бул. Сабиз. Carrot. Carrot. Опс. Көргөнүңүздөй, үн меники, англисче үнү. Латук жалбырагы. Lettuce. Lettuce. Дагы бир кийинки пачканы ачайын. Бул жерде да башка пачкалар бар. Бул жерде сандар бар экен, э. Дагы эмне бар? Жаныбарлар. Мына жаныбарлар менен сандарды алайын. Канча экен? 12. 12. 11. 11. 11. Караңыздар. Дельфин. Dolphin. Dolphin. Бака. Frog. Frog. Ошол ушинтип аласыздар дагы, анан көргөнүңүздөй, бул жерде жанагы резинаны, эгер чачылып кетсе, мынтип токтойсуздар дагы. Көпөн салып койсоңуз, чачылбай бир жерде турат.